Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Сен дегенде мен жолдошумдагы ушу Заргер айына жетиптир деп Адахан кетти дегенде жөө катышат эле. Ошонун жолун улап балам сен айтмакчы мигрант. Сен айтасың биз өзүбүздүн айтыбыз боюнча мигрант. Россияда иштейт, айыл, ошонун апасымын. Мен айта турганым эле Руслан балама да айтам да, балам Адаганга жолукканда айтчы. Ушу Мирзаевдей болуп эле бийликке барып алсынчы, биздин бала чакабыздын келечеги үчүн. Анан кийин ушу иштеп берсинчи бизге деп айтам да. Ушул суроо. Рахмат. Мен сиздерге сурайм. Мирзиёев 13 жыл өкмөт башчысы болду Өзбекстанда. Каримов ким эле? Ким эле Каримов? Президенттиги түшүнүктүү. Мирзиёев. Азыр бүтөйүн. Каримов деген бул мамлекетчил инсан эле. Каримов Союз тарагандан кийин бир да совхозун жоготкон жок. Союз тарагандан кийин бир да заводун жоготкон жок, тескерисинче заводдун үстүнө завод кошуп курду. Каримов самолет чыгарып аткан мамлекет. Самолет заводун сактап калды. Каримов машина чыгарган заводду куруп, азыр Украина менен Кыргызстан, Борбордук Азия бүт баарын машина менен камсыз кылып атат. Каримов киши башына чачканда алтындын кору боюнча запас десе түшүнөсүңөр да, мен кыргызча сүйлөп коюп атам. Алтындын кору боюнча дүйнөдө 3-чү орунга чыгарып койду мамлекетини Каримов. Ошондой кишинин алдында ун чыкпай иштесең болот. А биздин эжем айтып аткан ошолор менен кошулуп иштей бербейсиңби деген биздин жетекчилер эмне кылды? Заводдун баарын талкалады, песак программасы менен сатты, бүтүндөй кен байлыктарды тыркыратты, жыдытты, жок кылды, завод фабрикаларды талкалап ыргытты. Арам тамактын баарын жыйнады. Алар менен кантип чогуу иштешесизби? Кантип? Бизде исламда айтып атат. Эгерде бирөө арам иш жасап атса, арам тамак менен тамактанып атса, ошого көмөкчү болуп койсоң дейт. Сен үйүңдө жатып, ошонун күнөөсүнүн мойнуңа бөлүшөсүң дейт. Мына мен сайрап атканым кандай? Баягы силерди акча алып алды деп ичим күйүп аткандан эмес, ошол арам акчаны алып келип чачып койсо сиздер, акча алып алдым эле, уят эмеспи, кече кантип карайм деп акчанын эсебинен добуш берип койсоңуздар, ошол барып арам ишин улантып, кайрадан ошол арамдыктарга барып атса, сиз үйүңүздө жатып, ошонун күнөөсүнү бөлүшүп отурасыз үйүңүздө. Керекпи сизге? Эгер тескерисинче сооп иштерди дейт. Рахмат. Сооп иштерди жасаган болсо, сооп иштерди аткара турган кишиге көмөкчү болуп койгон болсоңуз дейт. Ошол даражага жетип алып, сооп ишти көбөйткөн болсо, үйүңүздө эч нерсе кылбай отуруп, ошонун сообун сизге тийип турат, сиз бөлүшүп турасыз дейт сообу. Мен кайсын тандайм? Мен экинчисин тандайм. Мен өткөндө журналисттерге берген суроосунда жооп бердим. Мен жалгыз калган кезимде дагы бул жолумдан кайтпайм. Мен 10 жолу күрөшкө чыгам, 10 жолу өтпөй калсам дагы бул жолумдан кайтпайм. Эптеп, момундай болуп, кээ бир кишилерге окшоп досум деп жүрүп, жетип алып туруп башка чапкан наадандыкка бара албайм мен. Мен бүгүн айтам. Бүгүн айтканымды эртең дагы ушул жол менен кетким келет эже. Анан алдап-салдап ал болбосо адамда пендеде илля көп. Алдап үйлөнүп алып канча кыздын шорун шордотуп атат. Алдап жакшынакай аяй болуп күйөөгө чыгып алып канча эркектин башын сыздатып атат аялдар. Ошонун деле мындай карап көрсөңүздөр болот. Алдайт, баары алдайт. Үйлөнгөнгө чейин эркектерди карасаң жөн эле айланайын, азыр ЗАГСка чыгышып атат жолдон келатса. Көтөрүп түшүрөт да машинадан, көтөрүп айланайын. Эртең ошону түшүрөсүңбү сен? Ошол ак машина менен ташыйсыңбы? Жытыда калбайт ал машина. Алып келип топ этип ошоктун алдына отургузасың. Tamam.
Биринчи баштаганымда өзүмдүн максатымды ачык айтып баштаган жакшы. Кандай дейсиңер? Ачык айтып, мен болсо муну жасайм. Муну жасай албайм деп барган жакшы. Анан айтсам дагы саясатка бургурдуңер да. Мугалимдердин айлыгын мен алар 25 миң кылса мен 26 миң кылып берем деп. Антпейм мен. Жакшы силердин добушуңарды албай эле койдум, бирок Аллахтын алдында жүзүм жарык болгонун каалайм. Мен ушул эгерде ошол Каримовго окшоп мамлекетти бекемдеген бийлик келгенде мен да иштешет элем. Жан дилим менен иштешет элем. Бирок биз жылдан жылга артка кетип баратпайбыз. Мына азыр 6 жыл чүчкүрсө дагы Бакиев чүчкүртүп атат деп кыйкырып жүрүштү. Адилеттик үчүн айтып коелу. Бакиевдин кезинде мына 2005 жылы биздин бюджет 24 миллиард сом эле. 2007 жылы, bir жылдан кийин 2006 жылы 62 миллиард болду. 3 эсе өстү го. Бүгүн айтпайбыз го, айтпай атабыз го. Ар бир айыл өкмөткө бирден машина берди го бекерден бекер. Ар бир тез жардам машиналары келди, өрт өчүргүч машиналары келди, айлыктар 3 эсе көтөрүлдү, пенсиялар көтөрүлдү. Муну айтпайбыз го, коркобуз го. Мына көтөрүлдү. Мага көбүнчө ушундай суроо бересиңер. Мадумаров эмне кылып койду деп. Бүгүн балдар ичип аткан ысык тамак каяктан келди? Бүгүн дыйкандар, мен мына Мырзакеге барып, Кара дыйканга барып чогулуш өткөргөндө аксакалдар эсиңерде бар. Bir дыйкандын башында 12 салык бар эле, ошонун баарын жоголуп, bir салык калды. Ал кимдин мыйзамы? Мадумаровдун мыйзамы. Алардын берген, куйган оокаттары, арактары 3 сааттан кийин жок болду. Мадумаровдун 97-жылы жазган мыйзамы менен азыр да жашап атабыз. Ушул нерселерди ачыктан ачык көрсөтүп тургандан кийин дагы мен башта капа боло берет элем. Аябай капа болот элем. Эмне үчүн элим түшүнбөйт, эмне үчүн элим ушуга акыл жүгүртпөйт, эмне үчүн деп көп нерсеге капа болот элем. Билесиздерби, соңку кездерде капа болгонду токтоттум. Эмнеге? Мен бир пендекемин, алсыз пендекемин. Пайгамбарлар не деген мojizаларды көрсөттү. Муса алейхиссалам деңизди тең бөлүп ошол жерден кургакчылык менен алып фараондон куткарып койгон элин. Деңиздин аркы бетине өтүп алып, сен жалганчысың деди го Муса алейхиссалам. Сен сыйкырчысың деди. Курсагыбыз ачып кетти деди. Аллахка кайрылды да, Муса алейхиссалам Аллахка кайрылды дагы жалаң баягы бизче айтканда кекиликтерге окшогон куштарды бышырып түшүрдү. Не деди? Муса, Кудайың айт деди. Күндө кекилик жей берип көңүлгө тийди. Мөмөчөмө бар бекен, түшүрсүн деди. Калппы. Ушул нерселерди окугандан кийин тооба. 1000 жолу тооба дедим. 1000 жолу тооба дедим. 1000 жолу. Муса алейхиссалам Аллах субхана ва таала шунчалык күч берип, ошолордун элдин көзүнө көрсөтүп туруп, мынаны көрсөтүп туруп жасаса дагы эл ишенбей койгондон кийин адакан айланайын, өзүңдү бас дедим мен. Сен кимсиң алардын алдында? Эгер ошондой сырттан келген акчалардын күчү менен биз президентти шайлап аткан болсок, биз коопсуздук жөнүндө сөз кылбашыбыз керек. Мен дал ушул жерде отуруп 1 жыл башта президенттик шайлоого чейин айткан экенмин. Бүгүнкү күндө жалкоо менен келесоолор гана көрбөй атат президенттик шайлоодо кандай бузулуулар болуп атат, мыйзам бузулуу. Көчө үйлөргө ун киргизип аткан учурлар, май киргизип аткан учурлар, мектептин мугалимдерин топтоп аткан учурлар, студенттердин паспорттарын алып аткан учурлар, буларды көрбөдүм. Же сокур болуп калдым ошол кезде. Ар кандай программаны алтын тамга менен жазсаң да ишке ашпайт, себеп эл бийликке ишенбейт. Бүгүнкү күндөгү Кыргызстандагы эң негизги маселе элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу. Ишеним болмоюнча эч кайсы бул жерде жеңиш болбойт. Эми чындыгында Адахам туура айтып атат, анткени фонддон 2 миллион доллар кетти деп көрсөткөнү менен бул калп экенин баарыбыз эле билип атабыз. Чындыгында биякта кылмыш жаза кодексине ачык жазылып атат. Талапкер фондуна көрсөткөн тышкары, фондуна көрсөткөн өлчөмүнөн тышкары мындай акча жумшаса, президенттик эмес, жөнөкөй эле бир мамлекеттик кызматка иштөөгө укугунан ажыратат да 5 жылга. Андан тышкары мына керек болсо сот чечсе 3 жылга чейин камалат деп айтып атпайбы. Ошондуктан
Албетте Адахам Мадымаровдун айткан сөзү бул ачук чындык.